Aka, do'ppilar qanchadan endi? Братишка, бул 150 сомдон болуп атат. Бул 200 сомдон болуп атат. Мына 250 сом. Моногусу 700 сомдон болуп Nimcha атат. Unisi qimmat? Буну чүнкү өзбеклер кийип атат. Өзбек бир тууганым, сиз калпактын наркын төмөндөштүк менен кыргыз элинин наркын төмөн деген сөздү айткыңыз келип жатат. Эгерде сиз чыныгы мусулман болсоңуз, жүрөгүңүздө ыйман болсо, Аллахтан корксоңуз, бул видеоңузду тезинен өчүрүңүз дагы, жалпы кыргыз калкынан, кыргыз элинен кечирим сураңыз. Себеби калпактын баасы сиз үчүн төмөн болсо, калпактын баасын бийик көтөрүп, аны сыйлап, урматтап, башына кийип, аны коргой турган миллиондогон кыргыз бар. Канчалаган мусулман эр азаматтар эки элдин ортосу ынтымакта, биримдикте болсун деген чакырыкты таштап, мээнет кылып жүрсө, сиз ушуга окшогон шылдың сөздөрүңүз менен эки улуттун ортосун бөлө турган, душманчылык кыла турган жем таштап жатасыз. Кудайдан коркуңуз, эки улуттун ортосунда душманчылык сезимдерди ойготпоңуз. Эч бир кыргызды көргөн жокмун өзбектин маданиятын же болбосо кийим кечесин шылдыңдаган.